Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер, ардактуу Ылдам кабар каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, амансыздарбы? Сиздер менен мен, Талап Абдыкадыров. Андыктан биздин каналдан алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Бүгүн мен Геологородок кичи районунда турган учурум, базарчик, Геологородок базарчиктин жанында турган учурум. Бүгүнкү чыгарылышта негизинен чек сатылат Геологородок кичи районунда. Бул тарап негизинен южный тарап, южный тарапка кетип аткан жол. Азыркы чек жакка жүрүүчү жол бул Фрунзенский кичи районунан өтүп келип, Геологородок кичи базарчигинен Жаңы Чек тарапка көздөй жүрөсүздөр. Базарчиктин өйдөсүндө 40тан ылдый жүр деген знактан оңго буруласыздар. Азыркы мен айткан знактан оңго бурулган соң, кайрадан эле солго буруласыздар. Рудничная көчөсүндө үй жайгашкан. Азыркы мен айткан бурулуштан кийин эле ошол үйдү кезиктиресиздер. Жолдун сол бетинде жайгашкан, көк түстө дарбазасы. Сырткы абалын сиздер менен байкайбыз. Сыртында негизинен жолдун чети, дарбазалары тинике менен тосулган. Жердин канча сотук экенин сиздер өзүңүздөр көзүңүздөр менен көрдүңүздөр. Негизинен жакса, чалып сурап көрүңүздөр. Ичинде ээси жоктугуна байланыштуу сиздерге ички абалын көрсөтө албай калдым. Негизинен үйдүн ичинде, огороддордо жаңгак жана өрүк, алма өсүмдүктөрү отургузулган. Урматтуу кыргызстандык мекендештер, ардактуу Ылдам кабар каналынын күйөрмандары жана көрөрмандары, кийинки эфирден жолукканча саламатта туруңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар.